Абакан дейт. Бүгүн Марат кошуна агаларынын атын дагы тарттырып атат. Абакан Калтатай экен. Мына биздин эмеде айтканда. Ой, чоң экен анда. Маалыматын берели. Сиздер видеону толук көрүңүздөр. Каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Карангендин башында орустун ортосунан келген өспүрүм чыгып атат. Анда эмесе биз маалыматын баштайбыз. Байкаңыздар, ары бери бастырчы, иним. Баскан турганын көрсөтөлү дагы, анан бир четинен маалыматын айталы. Болду, бери карай бер. Эми эле тарбияда окшойт, а? О, жаңы тарбия. А, Марат, мунун маалыматын баштай берели. Да, бул Калтатай. Быйыл күзүндө эмеден, Абакандан келген болчу. Ошо акам алып, кичине тарбия кылды, кичине минип, мынакы кичине жаңы эле минген. Анан өткөндө үйрөтүп атып эле улакка апарып чаптык, ака. Жаман жеңил экен, чуркаштары өтө тез кетет. Апарып такалак чапканбыз муну менен кадда. Кудай кааласа, чуркаштары, өзүн алып жүрүштөрү өтө жеңил. Анан баягы бул мурун эч нерсени билбейт да. Топко салсак, кадимги жаман катуу берет экен, ака. Апарып салып ойноп неме болуп көргөнбүз, ака. Кудай кааласа, наркы беркиси зор. Тездиги тездей көрүнүп атат бирок. Аман тез. Бою канча мунун? Бою 60тын үстү, ака, 60. Калтатай анан, э? Калтатай жашы. Чоң экен анда. Ооба. Орус аттар оор болот, баягы мындай бош болот дейт эле, жок, бунда андай жок. Ошо сөйлөп орус го, бирок жан дүйнөсү кыргыз да. Кыргыз аттардан. Жакшы экен. Ооба, мына кабак башындагы байкап аткандар болсо, жазса, айтса болот. Жаман чоң экен бирок, э. Жакшы экен. Эми эле тарбия башталыптыр демек. Ооба, эми эле тарбия эми баштап, сакоо болуп, кичине кыйналып калды, укол берип, анан эми өзүнө келди, эми минип атабыз, ака. Эми баасы канча болот экен мунун? Баасы 330, ака. 330 000. Жакшы экен. Мынау Жемиши зор, ака. мындай, э. Баягы үйрөнгөн аттар эле жейт, ака. Э, бунун жаңгактын деле жеп койгудай. Бул бесине. Жаман жейт экен, ака. Биздин чоң аттардай эле жеп алат экен. Биздин тайлар мынчалык жей албайт э. Сен ооба, мына тиштери. Карашка жазга кунан. Жакшы экен. Маңдайы, жагы, кабагы, төшү, туяктары, арт жактары, ичкери жактары, бакты карачы, соору. Бак өтө страшный. Бак страшный экен, э? Жаман жейт. 310 литрлик окшойт. Нары жака түз айдачы. Бир го менде салып койсоң, эртең чейин жок дейт. Чыдай бер. Чаткаяктары. Болду, кайта бер. Кайта бер, Марат. Кичине буруп туруп да көрсөтүп койсоң болот. Буруп туруп да көрсөтүп койсоң, бурулгандары жакшы эле болуп калдыбы? Жакшы, жакшы. Нарагында жогу бир жыл минсең деле бурулбайт өзү негизи. Э, бул кәдимги, ака, эми эле билдик да. Негизи акылдуу болот экен булар. Жакшы. Биз номер кайсы, акаңдын номери коелу буга? О, акамдын номери. Ушул экен, туугандар. Абакан Калтатай. Кимге жаккан болсо, чала бересиңер. Калган маалымат ушул номурда болот. Күзүндө 27 баш келген, ака. 27 баштын ичинен беште байтал, калганы жалаң эркек келген. Ошолордун ичинен тандап алганбыз муну. Эң алдыгы ушуну алганбыз. Ушуну менен тарбиялап, жакшы неме болуп өстүрдүк, ака. Жашкы ошо тагаларыбыз алып келген, акамдар алып келишкен. Ошолардын эң алды деп, таза, эң жакшы деп ушуну алганбыз. Жакшы. 555 98 98 06 86. 06 86 номуруна чаласыздар. Каранген, Ачын, эң акыркы айылы. Жалал Абад, Сузак.